Салам, достор! Бүгүн сиздер менен кайрадан RingCap приложениясынын иштөөсү боюнча сүйлөшөбүз. Мынакей, азыр балансыбызга акча салабыз дагы, 29 рубль жоголуп калды 2 күн, 3 күн ичинде. Азыр мынакей, номерибизге салабыз, запрос кетти, запрос кетти. Мынакей, 0 рубль болуп калды. Азыр биздин балансыбызга түшүш керек бир саат аралыкта, бирок бир саатка жетпей эле түшөт. Бул приложение иштейт экен жакшы эле. Мындан мурунку видеодо дагы 15 рубль салып көргөзгөнмүн. Ал видеодон кийин 2 күндөн кийинби, 3 күндөн кийинби жасалган болчу бул видео, бирок бошой албай жүрүп калганга байланыштуу киргизе алган эмеспиз. Азыр мынакей, карайбыз, бир саатка жетпей, где-то бир 5-10 мүнөттүн эле аралыгында түшөт экен негизи. Азыр көрөбүз. Мынакей, бизге СМС келди, СМС келди. Мына, азыр көрсөтөбүз. Мынакей, 28 рубль 73 копеек. «Спасибо, что используете услуги МТС», — дейт. Мына, достор, урматтуу достор, менин катталуучуларым, көрөрмандарым, бул приложение иштейт экен жакшы эле. Мында эч кандай нерсе деле кылбайсыздар, болгону Play Markеттен көчүрүп алып туруп эле разрешение сурайт. Ошо разрешенияларды басып, басып, басып коесуздар дагы, болду, иштете бересиздер. Эгерде бул автоматтуу түрдө өзү отклонение кылат. Эгерде чалуу жасасаңыздар, анда акча көбүрөөк түшөт. Эгерде чалуу жасабастан тим койсоңуздар, приложение өзү автоматически отклонение кылып, акча түшүрө берет. Ошол, туугандар, көрүшкөнчө аман болуңуздар. Ассаламу алейкум варахматуллахи вабаракатух. You know, girl.